Ассаламу алейкум ардақты біздің каналдың көрүүчүлөрү жалпы біздің мекендештер көңіл бұрыңыздар. бишкек шағарының батыш тарауы ала 3 үч конушунан сатыла турган бар экен чоң жолдан гагарин көчөсү гагарин көчөсү менен түп түз өтүп ак ордо бирден өтүп туруп элмирбек иманалиев көчөсүнө кесилишесиздер өйдө тарапка ак ордо эки ак ордо үчкө кетесиздер оң тарапка бурулуп эле келсеңиздер рамазан деген дүкөн жанында строй магазин бул жерде намазхана деп турат автомойка ушул жерде жетинчи көчөдөн эркин тоо көчөсү менен күн батыш тарапка сол тарапка бурулуп киресиздер бул тарабы болсо ала тоо конушунан ала тоо экиден өткөндөн кийин поезд жол менен бери өтсөңүздөр мына ушул ала тоо үч конушу эркин деп дагы айтышат экен эгер ала тараптан келсеңиздер анда дээрлик бир беш алты жүз метр өткөнүңүздөрдөн кийин эркин тоо жетинчи көчөдөн оң тарапка бурулуп кересиздер урматтуу мекендештер мен сатыла турган үйгө дагы келип калдым мына ушул жетинчи көчө эркин тоо жетинчи көчө болот экен асфальттан дээрлик бир төрт жүз метрдей келе берсеңиздер биринчи эле перекресток биринчи эле кесилиш дал мына ушул кесилиш болот экен эркин тоо жетинчи көчө кырк бешинчи үй мына ушул угловойдогу бушта жайгашкан үй сатылат мунун маңдайында бул жерде мынакей көрүп турганыңыздардай пустой участок а бул жерде болсо мынакей рамис деген дүкөн бар экен мынакей ушул дүкөндүн эле жаны болуп калат ушул үй сатылат эркин тоо жетинчи көчө кырк бешинчи даректеги үй угловой участок участогу болсо төрт жарым сотох чыгат экен көчөлөрү бүт шебен шагалдары төшөлгөн үй жалпысынан 100 метр квадраттан ашығырақ жилой помещение а бұл жағында болса банясы қысқасы очокканасы тапчаны кладовкасы көмүрканасы бүт бүт бар екен. А, үй өзіңіздер көріп тұрғандай угловой болғандықтан а, бұл көшеден барып тұрып, портер токтотуп эле айнектен эле сразу ичине көмүрлөрдү ыргытып койсоңуздар болот экен бул жактын баарын кара кылбай көче тарабы мынакей күн чыгыш тарапты карап турат экен дарбазасы ә, камера наблюдениялар турат беш камера бар экен ә, бул жакта болсо ә, негизги чоң дарбаза калеткасы үч төрт унаа кенен батат кыскасы үй аябай жакшы проект менен жакшы ә, планировка менен салынган үйдүн сырткы забордун сырты дагы көрүп турганыңыздардай бир сыйра декор чачылган жүрүңүздөр эми мен сиздерге кирип үйдү бир сыйра көрсөтөйүн участогу төрт жарым сотых суу свети бар Ә, бүт шарты бар екен мынакей өзүңүздөр көрүп турганыңыздардай бул жагы эми веранда сыяктуу болуп үйгө ушул жерден кирип кетет экенсиздер анан сырткары үйдү айланып өтсөңүздөр жанакы сиздерге айтып аткан көмүрдү тыштаса болот деген тараптан дагы үйдүн арты менен дагы котельный ә, жак менен даг кирсе болот экен бул жер болсо навес навести көрүп турасыздар участок бүткөнгө чейин тартылган туурасы бир беш метрдей навес узуну участок бүткөнгө чейин баш аяк навес экен 4 төрт унаа кенен батат Бұл жағында гүлдөрү жашыл зоналар арчалар эгилген экен бул жакта болсо да мынакей пустой жери баня жанында очокканасы бул жагында тапчаны, нары жагында кладовкасы бар экен бир четитен көрсөтөбүз эми сиздерге биринчи эле эң кызыктуусу бул үй Үйді бір сыйра көрсетіп шығайын. үй жалпы мынау қосымша мына верандадан сыртқары он жарым он жарым бул жагында дагы бир кырк квадраттай қосымша бар екен. Қысқасын айтқанда үй аябай -ай кенен анан а, байқап турганыңыздардай көріп тұрасыздар фундаменттері дагы биік Бұл куюлган бұл прихожка той топырда, кире бериш өтө тар болып калат бұл жерде аябай кире беришти кенен кылыптыр көрүп турганыңыздардай бул жактан чоң үйге кіріп кете турган отдельный пластик ешек бұл жағында кухняны отдельно кылыптыр себеби үйдүн ичине тамактын жытын киргизбей үйдүн ичине ушак кылбай сыртында мынакей тамақтана тұрған қылып бүт шартты сыртка түзүп коюптур бұл жағы бүт киім кечелер майда чүйдөлөр илине тұрған бут киімдер қойла тұрған полкалар екен жүріңіздер бірінші кіріп сіздерге ашкана менен тааныштырайлы бул жер мынакей угловой кухонный гарнитур бүт плиталары бұл жақта холодильниктери баары калат екен эми майда чүйдө нерселерибиз кетет деди бирок дээрлик видеодо көрүп жаткан нерсеңиздер баары калат бул стол калат бул жакта болсо мына күзгүсү менен комод бар экен бул жакты мен сиздерге башында эле көрсөтүп кетейин бул жер болсо мынакей раковина кир машина бул жагында поров отоплениянын топканын печкасы ушул жерде жайгашкан анан сырткары бұл жақтан сіздер мынакей грязный зона да деп коет бұл жақтан баягы көмірді ташып алып келсеңиздер болот экен көмірді сіздерге айтып аткандай мына ушул терезеден эле ичине ыргытып киргизип алсаңыздар бир үч төрт тонна көмүр кенен батат бул жака артынан кенен мынакей навес жабылган эч кандай суу тийбейт сырткы дааратканасы бар экен кыскасы ушул жактан көмүрдү алып керет экенсиздер а бул жактан баягы кирип чыгып күндө ә, жагып турсаңыздар болот камера бүт бүт бар экен ә, бул жак болсо кухня болду мынакей жүрүңүздөр эми сиздерге кирип чоң үйдү көрсөтөйүн алыстабаңыздар мен толук так түшүндүрүп бергенге сиздерге аракет кылайын бул жерде дагы калың пластик эшик коюлган мындан сырткары дагы эки канаттуу эшик бар экен бул жерде дагы прароотопление коюлган кийим чече турган шкафтар дагы коюлган бул жактан кирсеңиздер мынакей бул коридор холл дагы болуп эсептелет мынакей кенен диван бул жакта мынакей телевизор көрүп отурганга кыскасы аябай кенен бул жагында болсо негизи санузел болуп ә, тагыраагы даараткана болуп салынган экен муну ә, учурда эми азыр ә, бүт трубалары бар жокту улап койгон бирок учурда азыр ә, даратқана жетишеэлик болгондуктан ә, буну жөн эле мына ушундай кладовка боюнча колдонуп турат экен бирок кафелдерин чаптап бүт эмелерин койсоңуздар унитаздарын койсоңуздар бұл жағы даяр даараткана болып қалады так мындан сыртқары дагы бір бөлме бар экен эшиктери пластик эшиктер оор екен экен бул жак болсо мынакей бир спальный жатакана ата энелердин уктоочу бөлмөсү бүт мына ушул майда чүйдө шкафтары бүт палас бул жакта шторкалардын баары калат кыскасы кирип эле кийимиңиздерди жайгаштырып эле жашай турган бул күзгү шкафтыкы экен просто кичине ажырап калгандыктан түшүрүп койдук дейт да сынып калбасын деп муну эми клей менен өзүңүздөр жабыштырып аласыздар так кайра холго чыгабыз холдо бул жерде дагы бир эшик турат мына кирсеңиздер бул жаш балдардын уктоочу бөлмөсү мынакей эки балага сонун тыкан үстү дагы мынтип натяжной потолоктардан дагы сонун жасалган бөлмө экен бул жакта болсо көрүп турганыңыздардай паро отоплениялары шкафтары Қысқасы ремонттор біт жакшы мына жаш балдар обой скера турган кылып бурчтарын дагы уголоктор менен жабыштырып ремонттор жақшы. деп айтпайм бирок ремонттор ескемес, ремонт талап үйге үйгө өле эле мына кей так бул жерден кайра чоң эшиктен кирсеңиздер коноктордун бөлмөсү зал бул столдордун баары калат экен картинкалар мынакей үстү натяжной потолок мынакей асманды чагылдырып турат бул жакта бүт натяжной потолок гипсокартон менен болуптур бул жактарында батыш тарабында эки чоң терезелери кыскасы үй парво отопление менен аябай жылуу экен Бұл залдың жанында дағы бір қосымша зал бар эми кааласаңыздар ұшыл бойдан қалтырып, жол болса мына ұшыл жерге мына орды екен. Жақшы бір ешік эшик орнотсоңуздар бұл жағы дағы бір ички жатақана бөлмесі болып қалады екен. Ем балдар көп болсо дағы бір бөлмө қылып берсеңиздер болады. Үсті натяжной потолок бұл жақтан болса короонун астын көріп болады Жүріңіздер, жалпы жилой 100 квадраттан ашығырақ, ұзақта жакта кухнясы менен бір жүз метр квадрат болып қалады Жүріңіздер, мен сиздерге эшикке шығып қосымша құрылыстарды дагы бір четтен ашып көрсетейін анан алыстабай басын айтып анан жактырсаңыздар ээси менен болады. Экрандағы номерлерге чалып байланышып келсеңіздер болот Ә, заранее байланышып келіңіздер. Бұл жақта навес мынакей бүт лампочкалардан орнатылған екен ар бир устумга ә, баняны көрсетіп шығайын баняны дагы өтө соның қылып, ә, шартты түзіптір. көріп турганыңыздардай ә, сырттарын шыбап бүт мондай уезбларына барыны баарыны капитально қылып жасап тұр Бұл жағында мынакей жылу очок қана кичинекей казан чоң казаны бүт кафель баягы китебинде кандай болсо ошондой бүт жасалган бул жака отундарды майда чүйдөлөрдү койгонго болот қол экен а бунун жанында болсо мынакей баня бул жагынан от жагып бул жагында болсо сразу парилкасы менен душу чогуу мынакей бул жагында мынакей чоң эмеси турат экен печканын бачогу ичи кафель потологу пластиктери бүт лампочкаларына чейин коюлган кыскасы шарт бар бул жакта мына кийим чечме илмелери бар экен так жүріңіздер, әммен мен ә, ә, тапшандар жаққа дағын дагы көрсетейін. Алыс алыстабаңыздар ұрматты мекендештер так нарқы жағынан да өтсеңіздер болады кен, азыр гүлдер өсіп біраз тосып қалыптыр. калыптыр негизи күзгө бір бир сыйра қырқып, кыркып нары жақ бери жак так бұл жағында болсо мынакей тапчан уже бийик болуп тосылған, қысқасы паласты килемди төшөп эле жыл жылуулап жанакындай той топурда ушул жерде жайкысын гүлжакты карап отурсаңыздар сонун экен негизи мына ушул бир бурчту мына жакшы кылып сонун тех помещение кылып коюптур а бул жагында болсо кладовка деп түшүндүрдү мынакей ичинде жөн эле мындай майда чүйдө керексиз буюмдар турат экен үйдү өзүңүздөр байкап турасыздар өтө сонун тыкан салынган аккуратный салынган үй екен утеплениялар болған бүт пластик терезелери жана айтып отқан санузел бұл жерде кошуп алсаңыздар бүт труба трурбалар уланган дейт болгону ішіне ремонт қылып эле кирип жашай берет экенсиздер эми мынабул үйдүн төрүнөн сиздерге өтүп барып жанакы топкага кире турган жакты даг бир сыйра көрсөтүп коеюн бул үйдүн күн батыш тарабы болуп калат москитный сеткалар коюлуптур бул жакта сырткы дааратканасы экен мынакей мына ушул эле эмеден тешиктен көмүрдү бияка түшүрүп эле ары анан ташып үйгө карап кирип кетет экенсиздер ушул урматтуу мекендештер жыйынтыктайбыз участогу төрт жарым үй, үй болсо 100 метр квадраттан ашыгыраак кошумча курулуштары менен мына ушундай жаркыраган ремонту менен үй сатылат баасы болсо 79000 тогуз миң долларга бааланып коюлуп атат ә, толугураак маалыматты эгер суроо жообуңуздар болсо анда ээси менен сүйлөшүп көрсөңүздөр болот дарегин өзүңүздөргө түшүндүрдүк ала тоо үч